Eşektin balası mı ne ismi? Mal. Mal. Eşek. Eşektin balası. Oslik. Ha? Oslik. Kızın 40 yaşlı oğlu degen makaldan. Orusçası kanday olur. Девчонки, волосы на 40 велики, на 40 лет ведем. Күчүктүн тайнеси. Ассалам алейкум, достор. Сен намет медициналык борборунун жылмаюудагы дарылануу баштайбыз. Орозо айтка карата элдерден сурамжылоо менен белектерди берели. Айтыңыздар, маарек болсун эртеңге, бардыгыңыздар жакшы айттыңыздар. Demek başladık. Anda mesela hazır gittik baldarga belek dedi böyle. Salam aleyküm cikter sizlere belek bir koy böyle. Birok bir şartı vardı. Kırgızca. Kızın kırgızca oğlu degen makal orta çağında olu. Daha kaç kalp bu? Kızın kırgızca oğlu degen makal orta çağında olu. Девочка короткая. Büzüleytken bayke. Anda ikinci soru. Tülkünün balası ne de ataladı? Tülkü. Tülkü. Майка, билесиң. Эшектин баласы мындай эсми? Эшек. Мал. Мал. Эшек. Азамасыңар. Мейл, жакшы бала кой, мороженое жей кой. Жигиттер, салам алейкум. Бир подарка берип койбойлу. Орозо айтка каратачы. Бирок шарт бар, оңой эле. Эшектин баласы эмне дейт? Бир-эки эле суроого жооп бересиңби? Эшектин баласы. Ослик. А? Ослик. Ослик. Кыргызча, кыргызча. Кыргыз. Эшектин баласы. Помню. Эмени чи? Кыздын 40 чачы улуу деген макалдын кыргызчасы кандай болот? Кыздын 40 чачы улуу кыргызча? Ошондой болот? Жок, орусчасы. Ушул макалдын орусчасы кандай болот дейт? Билбейт экен. Төөнүн баласычы? Верблюжонок на кыргызском. Төөнүн баласы. А эми чи уйдун ургачысы? Не? Кыначы. Азаматсың да. Кунажым бирени татты бара келди. Келиңиз, келиңиз, кара. Айтайын, эки жерде эки төрт канча болот? Сен Намет деген медициналык борбор. Айтка карата бир белек берип калды дедик, бирок бир шарт бар. Кыздын 40 жашы улуу дегендин орусчасы кандай болот? Кызыңдын или кыздын 40 жашы улуу деген макалдын орусчасы кандай? Так. Девчонки, волосы на 40 велики, на 40 лет ведёк. Велики мес. 40 жаш улу. Болгондо. Да, бир жолу айсаң кыргызча мен котором. Кыздын 40 жаш улу деген макалдын орусчасы кандай? Кыздын 40 жаш улу. Девчонки, волос на 40 лет старшин. Муна. Са сүт кесмеди. Алда, экинчи суроо айка. Төөнүн баласы эмне деп аталат? Төөнүн баласы Төкө. Төкө эмес, эме? Мөлтүрк жок, мөлтүрк дебедим би? Мөлтүрк. Мөлтүрк жок, ал эменики да, кашкырдыкы да. Жок. Төөнүкүн мамалак деп коёт да. Мамалак. Ой, азаматсыз. Туура эмес. Ай, оңой эле. Белек берип коёюн. Уябасыңбы? Макул гана. Анда жүрүп сөйтөк да кисилерге баргалы. Төөнүн баласы эмне деп аталат? Бото деп аталат. Ботоло. Ап баракел, бото, э? Азаматсыз. Жөн эле дагы бир суроо берип коёюн анда. Чачы жок адамды ким деп атайбыз? Таз киши деп. Таз бара келди. Такыр баш. Анда сизге Сеннамет деген медициналык борбор, ушундан кунжут майы, мындан чачтын түшүүсүн жакшыртат, анан балдарыңызга кичинекей өз өзүңүздөргө сөөктөрдү бекемдейт, өтө сонун жакшы артында эмнелерге пайда экени бар. Анан Instagram'dan да окуп алсаңыз болот. Сабап алыңыз. Айтыңыздар маарек болсун. Макул, рахмат. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат деген макалды билесиз да? Ооба. Ушунун орусчасы кандай болот? Аны айта албайм. Болбойт анда, э? Анда экинчи суроо. Чымындын эркеги эмне деп аталат? Аны да билбейт экен. Аны да билбейсиз, э? Анда үчүнчү суроосун оңой эле берип коеюн. Оңой эле. Бүркүттүн эки жашар балапаны дейбизби, баласы дейбизби, эмне деп аталат? Муну да билбейсиз, э? Башы билбейт экенсиз э? Ассалам алейкум. Жакшы болсун. Жигиттер, ойноп атып эле бир суроого жооп берип коюңузчу, подарка берип кетейин. Давайте. Вопрос. Айтыңар маарек болсун келе аткан э? Атың ким? Биялы. Эшектин баласы эмне дейт? Эшектин? Эшектин баласы. Билбейм бир.
Anda ikinci, uydun balasın ne deydi? Uydun balasın ne deydi? Asağımına sen namet degen sonunun medisinal korbordan vitamin berem sonun. Öte kımbat. Uydun balası. Amel andan on oyrağın bereyin cengil he? Taydın atası ne deyip ataladı? Kimden? Taydın atası. Bilbeyim. Emesçe, küçüktün, küçüktün. Küçük var o? Küçüktün tay nesi? O akılda vay. Gitti anda. Kança yaştasın? Ben mi? Jeti. Jeti desin be. Haa, maladesin. Küçüktün atası kim? İt. İt. Oy azamak. Mınağını badarkaya vereyim, anı çamınca çoğun baldara karağında cakış öperdin. Papan kim bir yakta, özün öyle yürüyorsun be. Ben soru verdim öyle, ittin atası, küçüktün atası giyim, eşektin balası giyim desem, çoğun baldar cevap almaya kaldı, ana balans cevap verdi. Bu, Sennamet'te medisinalık borborundan mıhtı darı, vitamin, kres salat degen, haburraşı degen, içinde kaynatı biçet, nege darı bardık var. Instagram'da sennamet.official degenden görseniz soru bolot, Kırgızstan'da öte tağınımal, ataktu, taza olgun darı. Malayız, atın kim? Nurtilik. Azamatçı gittigen. Kırgız'ın cakşı makalı var. Бул Сеннаметтеги медициналык борбордон жакшы белектер. Кыздын 40 чачы улуу деген макалдын орусчасы кандай болот? Кандай болот? Девушки. Ана прям дословно надо, да? Маанисин айтыңыз. Кыздын 40 чачы улуу деп бир орусча ушул макалды которуп берет. Дословно которуп эле койсом болот, да? Блин, не знаю. Анда экинчи суроо кой. Топостун баласы эмне деп аталат? Мамалак. Мамалак да? Мамалак. Азаматсыр. Мына белек кимге берейин? Бул ничи экөөңүздөр, э? Бирсиздерби? Жакшы. Муну ничи мынандай жакшы руман деп аталат. Караңыздар, өтө сонун. Азыр фрукт овощтор чыгып атат. Бала бактарыңыздар ичөтөгө турган болсо, миңден бири. Мына ошондо бересиздер. Эже Самас бир подарок берип койсок болобу? Самас жакшысыңарбы? Эртең айтка карата Сеннаметтеги медициналык борбор да. Ошол жерден силерге жакшы бир подарок, бирок бир кичинекей бир шарты бар. Бир суроого жооп бересиз. Кыздын 40 чачы улуу деген орусчасы кандай болот? Кыргызча макал, кыздын 40 чачы улуу, ушунун орусчасы. Балким кызыңызбы? Жаңысы чогуу жооп берсеңиздер болот. Кыздын 40 чачы улуу орусча да? Девушка уважаемая, самый волкалап, самый уважаемый. Не знаю, мне дает. Анда кийинки оңой эле суроо берейинчи. Топостун баласы эмне дейт? Мамалак. Ой, не дегенде мамалак эмес, мамалак. Эме. Топостун баласы. Мамалак деген ал эме? Мен анда айынык э, анда андан кийинки оңоюн. Эшектин баласы эмне дейт? Эме. Ой, блин. Кодолекпи? Баракелди, мына. Туура, мамалак да туура. Айыныкындагы мамалак дейт, топостукунда мамалак дейт. Ооба. Анда сизге подарка эмне экенин айтып коеюн. Сеннамет медициналык борбору бул Кыргызстандын эң таанымал жана бардыгы тең интегративдик медицина болгон борбор. Бул жерде салттуу элдик медицина, ислам медицинасы айкалыштырат да. Башында турган Шайлообек Үркүнбаев деген фармацевт. Мынау хелба. Мыкты хелба. Ичине салып аласыз. Муну кантип ичет, эмнелерге пайда, бардыгы бар. Жана бизде Инстаграмда sennamet.official деген баракчабыз бар. Ошо жактан көрсөңүздөр болот. Айтыңыздар жакшы өтсүн, белектерди ала бериңиз. Соомго мамалак жегендерден болуңуздар. Рахмат, айтканыңызга. Рахмат. Ооба, Инстаграм баракчадан көрөсүздөр. Макул, рахмат. Анда эмесе ушу менен бүттүк оюндарыбыз. Урматтуу достор, көрүүчүлөр, эмки чыгарганга чейин баарыңыздар дайындап туруңуздар. Кыргызча макалдар, эң кызыктуу сөздөр, табышмактар ушуларда биздин белектерибизди дайыма утуңуздар.